биздин биринчи саатыбыз бүттү, экинчи саатка акырындап кирип өттүк, Бүгүнкү биздин темабыз социалдык тармактар болуп атат. Ошого дагы жакшы жараштуу бир конокторду чакырдык, Жана дагы бизге жаңы гана кошулуп жаткан телекөрүүчүлөргө дагы бир жолу кутмандаңыздар менен деп биз кааламакчыбыз. Жана биз түз эфирдебиз. Эгерде сиздерде өздүк суроолор бар болсо, жана дагы буга чейин оюнубузга катышуучулар дагы бар болсо, бизге албетте жазыңыздар. Сурообузду дагы бир жолу кайталап кетели. Баарына белгилүү болгондой эле Instagram социалдык тармагы азыр аябай курчап алды деп айта алабыз дүйнө жүзүн. Жана ошол себептен социалдык тармактарда эң көп катталуучулар менен, эң көп достору менен кайсыл жылдыз учурда аталат, жана анын канча катталуучусу бар. Бизге 0508 400 номерине WhatsApp аркылуу жазсаңыздар болот. Ал эми экинчи бөлүгүбүздө салт боюнча биз өзүбүздүн конокторубузду чакырабыз. Ошол себептен азыр конокторубузду тааныштыра кетели. Бүгүнкү биздин студиябызда Жазгүл Ибраимова, Борбор Азиядагы согушту жана тынчтыкты чагылдыруучу институтунун программалык координатору жана Исмаил Карыпов, Кабар Азия аттуу медиа мектебинин элчиси жана биринчи марафондун жеңүүчүсү. Кош келиңиздер. Саламатсыздарбы? Биринчи эле суроо ошо марафон боюнча маалымат бизге бере кетиңиздер, кантиш керек, эмне алабыз, ал үчүн белек дагы болот да аягында. Жана азыр телекөрүүчүлөр ойлонуп жатат болуш керек, эмне үчүн бул конокторду чакырдык? Анткени бул конокторубуз социалдык тармактагы контентти сапаттуу түрүндө жайылтуу үчүн ар кандай марафондорду жаратат. Ошол марафондор тууралуу бизге кенен маалымат берип кетиңиздер. Рахмат. Негизинен эле акыркы убакта сиз айтып жаткандай социалдык тармактар алдыга чыкты. Социалдык тармактардан гана элдер маалыматты алып калышты. Жана айтат го, эмнени көрүп, окуп, күнүгө көрсөң, күнүгө окусаң, ошондой адам болуп каласың дегендейчи. Ошол сыяктуу эле биздин негизги максаттарыбыздын бири бул социалдык тармактагы контенттин сапатын жакшыртуу. Жана социалдык тармактарга ар түрдүү тексттерди, ар түрдүү маалымат жазып жүргөн жаш блогерлерге, жаш журналисттерге кандайдыр бир үн берүү. Атайын ушул үчүн ушул социалдык тармактарда онлайн марафон жарыялап, экинчи жылы өткөрүп жатабыз. Быйылкы марафондун аты кило контента деп аталат. Эмне алабыз жыйынтыгында деп жатпайсызбы? 1 килограмм контент аласыз. Жакшы. Жана буга чейин дагы 2019-жылы биринчи марафон болуп жаралган. Биринчи марафондун жеңүүчүсү Исмаил мырза отурат бул жакта. Деги эле марафон кантип өттү? Жана өзүңүз ойлоп жаттыңыз беле марафондун жеңүүчүсү болуп кетени? Ким менен сүйлөштүңүз? Жазгүл эже менен сүйлөштүм. Жок, тамаша. Чындыгына келгенде биринчи марафон өткөндө абдан негизи мен чынын айтсам Кыргызстан боюнча марафон биринчи бул Кабар Азиядан уккам, медиа школа Кабар Азиядан. Анткени до этого, то есть чет өлкөлүк адамдарга катталып отурганда, аларды Инстаграмдан көрөм, жана бир популярдуу жылдыздарды. Анан ошол популярдуу жылдыздар марафон өткөргөндө мен неметчимин, кадимкидей катышкым келчи да. Анан бияка медиа школа Кабар Азия өткөрүп баштагандан кийин таң калып, албетте катталып, катышып баштадым. Биринчи 4 этап болду, калп айтпасам, ошо мурунку марафондо 4 этап болду. Биринчи этабынан эле, биринчи жумасынан эле утуучу болдум. Вот биринчи орун алып калып, анан кийин калган марафондорго, темаларга да катталып, катышып аттым. Анан эң акыркы күнү, церемония күнү отурганда биринчи бир кыздын атын айтты, Зара Сыдыгалиева. Анан экинчи дагы утуучу бар деди. Унчукпай эле отургам, мен эмесмин депчи. Анан атын айтканда өзүмдүн бир кызык сезип, Колуңузду артка кармадыңыз. Ошондо ар бир ошол эле турга катышуу мүмкүнчүлүгү бар. Жеңүүчү болсоң дагы, жеңилип калсаң дагы. Ооба, марафон негизи Исмаил айтып кеткендей, былтырдагы, быйылдагы 4 турдан турат. 4 марафон 5 күндүк марафондор. 5 күн, ар бир күнүн ичинде кандайдыр бир контент жазып, бирок ушул 4 марафонго биз тема коюп беребиз. Атайын темаларды азыркы учурдун көйгөйлүү темаларынан коебуз. Мисалы үчүн фейк, жанагы дезинформация,
ушул маалыматтар менен кантип күрөшүү керек, же болбосо медиа сабаттуулукту кантип жакшыртуу керек. Быйылкы марафондун ичинде экология боюнча тема бар. Мындан дагы сырткары азыркы абдан көйгөйлүү болуп аткан гендер маселеси бар, тең укуктуулук маселеси бар. Ушул сыяктуу кандайдыр бир абдан орчундуу темаларга жаш адамдарды ойлонууга чакырабыз да. Алар күнүгө контент жазып жатып, өздөрү ой жүгүртөт, талкуулап башташат. Ошонун артынан алардын окуучулары дагы, баягы алардын подписчики деген катталуучулары дагы ушундай алардын ой жүгүртүүсүн, алардын окуясын окуп жатып, аларда дагы ой толгоолор жүгүрөт. Баягы ошол негизги максатыбыз элдерди кандайдыр бир талкууга чакыруу. Талкуудан соң ар бир адам биздин оюбузча өздөрүнө кандайдыр бир чечим кабыл алат, же болбосо жыйынтык чыгарып алат деген максатта да. Эң кызыктуусу, мен туура түшүндүмбү, ушу марафонду уткан кишилер чет мамлекетке барып келишет. Ооба. Улуу Британия, Лондонго барып келишет, ошого жолдомо алышат. Жанагы мен айтпадымбы, ар бир турда 12ден 12 жеңүүчү тандап алабыз деп, ар бир өлкөдө. Бул марафондун негизги өзгөчөлүгү, бул марафон Кыргызстанда гана өтпөйт, Борбор Азияны баарын камтыйт. Тажикстан, Казакстан, Өзбекстан өлкөлөрүнөн да катышат. Ошондо ар бир турда, ар бир өлкөдөн 3төн жеңүүчү тандап алабыз. Жыйынтыгында ошол жеңүүчүлөрдөн арасынан ар бир өлкөдөн бирден финалист дейбизби, же бирден эң мыктыларын тандап алып, Лондонго жолдомо беребиз. Ошондо жыйынтыгында 4 киши десек болот, э? Жыйынтыгында 4 киши. Сиз барып келиптирсиз да? Бизде бир аз сүрөттөрүбүз бар эле, бир кичинекей видеобуз бар эле, ошону көрсөтүп койсок, биздин телекөрүүчүлөр ойлобосун, ой, жок, булар алдап атышат деп, кантип эле кетип барган эмес ал жака. Ой, Инстаграмдан кантип эле утуп алсын деп, э? Негизи ушул дагы бир кыстырма айтып кетейин дейин, былтыр ишенбегендер көп болгон. Бирок быйыл ушул ишенип, балдарды көрүп, анан катышкандар көбүрөөк да. Биздин атайын ишенбей айткан телекөрүүчүлөр үчүн, кыскача материал. Кыргызская служба BBC. Но их нет сейчас. Скоро придут. Айтайын деп аттым беле, жөн эле бир комната, квартирага кирип алып калып эле сүрөткө түшүп, биздин андасыңарда. Бир андан кийин эшикке чыгышкан турбайсыңар. Жактыбы негизи? Чынында келгенде абдан жакты. Анткени могул чоңдон чоң крупный агентстволорго бардык, медиа агентстволорго, BBC дегендерге, анан толтура журналисттер, абдан мыкты журналисттер менен сүйлөштүк, бетме-бет отуруп, аларга суроо бердик, кыйын журналисттерге. Көп маалымат алдык да. Мен билишим боюнча BBC'де биздин кыргыздар да иштешет. Ошо жанал биринчи чыкпады, кыргыз, англисче, анан ошол BBC'нин ичинде болчу, биз бардык, сүйлөштүк, көрүп. Чынында айтканда, BBC'нин ичинде толтура элчик адамдар бар экен. Анан биздики эмне кыргыздар өзбектерге же тажиктерге караганда журналисттер көп экен. Мисалы, ар бир өлкөдөн 2-3 журналист болсо, BBC'нин офистин ичинен, биздикинен 2-3-4 калып кетпасам болчу. Жакшы. Жана Жазгүл айым айтып кетиңизчи, ар бир өлкөдөн бир адамдан тандалат дедиңиз. Ошол жеңүүчүлөрдүн кандай критерийлер менен сиздер тандайсыздар? 3 адам тандалат дедиңиз. Бирден. Ар бир турда 3төн жеңүүчү болот, бирок баш байгеге Лондонго жолдомого ар бир өлкөдөн бирден, ошо жеңүүчүлөрдүн арасынан бирден тандап алабыз да. Жана айта кетиңизчи, ошол эле жеңүүчүлөрдү кайсы критерийлер менен тандайсыз? Анткени азыр сиз айткандай эле катышуучулар аябай көп болуп кетти. Марафондун негизи мындай өзгөчөлүгү бар да, жалпысынан марафонго каалаган адам катыша бере алат. Эч кандай чектөөсү жок. Бирок байгелерге 18ден 30 жашка чейинки эле жаш балдар, жаш адамдар, кандай десем, Жаш 30га чейин. Жаш 30га чейинкилер эле ошо катыша алат да, именно байгелерди ошо ушул гана
жаш тармагына гана беребиз да, 18-ден 30 жашка. Демек, Лондонго дагы 18-ден 30 жашка чейинки гана адамдар бара алат. Бул жеңүүчүлөрдү эң башка жеңүүчүлөрдүн арасынан тандап жатпайбызбы? Алардын кандайдыр бир критерийлери бар. Бул теманы жакшы ачып берүү жөндөмдүүлүгү. Ошол теманы жазганда башкаларды талкууга кошо билүүсү. Канчалык бул көтөрүлгөн тема же көтөрүлгөн айтып берилген окуя башка адамдардын арасында талкуу жаратты. Жана гендердик жана конфликттик сезимталдыгына карайбыз. Бул эң негизги критерийлердин бири. Анткени сапаттуу контент дегенибиз бул конфликттик жактан сезимтал болуш керек, гендердик жактан сезимтал болуш керек, эч кимдин укугун бузбаш керек да. Ушул сыяктуу бир топ критерийлер бар, ошолор боюнча тандалып алынат. А ким тандайт? Комиссия түзүлөт атайын. Аны комиссиянын арасында баягы биздин өкүлчүлүктүн, согушту жана тынчтыкты чагылдыруу институтунун өкүлчүлүгүнүн кызматкерлери болот. Азыркы убакытта кайсыл тема болуп атат? Анан ушул социалдык тармактардын арасынан кантип баарын жоготпой, баарын чогултуп таап атасыңар? Бул жуманын башында медиадагы же маалымат, жалпы эле медиадагы аялдардын портрети деген тема болуп жатат. Бул теманын алкагында биз тең укуктуулук жөнүндө сөз алып барып жатабыз. Жанагы үй бүлөлүк зордук зомбулук темаларын көтөрүп жатабыз. Аялдар жана COVID-19 темасын көтөрүп жатабыз. Ушул убакта аялдар негизи бир уязвимый группа деп коет эмеспи, ошолорго да кирип калды да. Дагы кандай темаларды көтөрүп жатабыз? Экология боюнча азыркы мурда жылы экология кошулган жок, ушул жылы. Ал кийинки марафондо болот. Бул ушу портрет боюнча. Андан тышкары стереотиптер эң негизгиси, ушу гендердик стереотиптер. Жанакы айым үйдө отуруш керек, тамак жасаш керек. Бул гана эмес, эркектерге дагы байланыштуу стереотиптер. Ушул үй бүлөмдө кандай стереотиптер болгон, алар кандай айтылып келген, аларга менин көз карашым кандай деген ушундай темаларга талкуу жүргүзүлүп жатат. Посттор негизи көп соц тармактарын камтыйт. Ал TikTok, ВКонтакте бар, Facebook бар, Instagram бар, Telegram бар. Бирок бизде атайын бир механизмдер бар. Катышуучулардын баары бир Telegram группага топтолот. Алардын ар биринин кураторлору болот. Кыргыз тилинде болобу, орус тилинде болобу, өзбек тили, тажик тили, казак тили болобу. Ар бир тилде маалыматты жеткирип биле турган кураторлор бар. Ошолор менен тыгыз байланышта иштешет. Анан кийин марафон Кабар Азия же болбосо учат в школе Кабар Азия деген хэштегтер менен ушул постторду таап алып окуп көрсө болот да көрүүчүлөр. Исмаил мырза, сиз биринчи утушуучу болуп, жеңүүчү болгондуктан бир аз кеңеш берип койгойсуздарбы? Эми ар бир тема алдыңыздар дейли, бирок мен көп деген адамдарды тааныйм, алар жөн эле социалдык тармактардан эле копи-паст кылып коюшат. Өзүлөрүнүн оюн айтпай эле кандай жазыш керек туура болгондой утуш үчүн? Чынын айтсам, критериялар бияк айтып кетти, бирок мен өзүмдүн жеке оюм бул биринчиден тастыктоо маалыматты алып аткан, жазып аткан маалыматыңар тастыктоо болсун. То есть сын ой жүгүртүп, ошону текшерип жазгыла. Экинчи креативдүү. Канчалык креативдүү материал жазсаңар, маалымат ошончолук жакшы, силерде көбүрөөк возможность болот утуп алганы. Анан үчүнчү өзүңөрдүкүн болсун. Силердин өзүңөрдүн оюңуздар. Силердин өзүңөрдүн оюңар. Анткени көп адам болот, что мисалы мен да катышып жатканда менде да болду да ошондой учурлар. Көп марафон болот деп атпайм, 4 этап. Ошол бир экинчи, үчүнчү этабында же акыркы этабында эсимде жок. Мага апам ушуну айтты эле, мага досум ушинтип айтты эле деп бир жолу бир пост жаздым. Ал пост жакшы болуп калды, чындап эле. Бирок мен өзүмдүкүн сезбей калдым да, то что менин постум экенин. Ошондуктан өзүңөрдүкүн болуш керек да. Досуңузду ала кетишиңиз керек. Жок, досуңардыкын эмес, бирөөнүкү эмес, силердин өзүңөрдүн жаратып жаткан контентиңер болуш керек.
Анда бир жалпы мен айтканда эле ар жактан маалыматты чогултасыздар, статистиканы алып келесиздер, ошол жака да өзүңүздүн оюңузду кошуп туруп, анан баарын жалпы жазганда анда Албетте, андан да жакшыраак болот эгерде маалыматты чогултуп туруп, статистиканы чогултуп туруп, өзүңөрдүн мээңерден өткөрүп туруп, анан ошону жазганы. көчө бир киши менен сүйлөшүп аттым элем. Уктуңбу? Мына мен айтканым туура болду. Жакшы. Мен кошумчалап кетсем, ар бир марафондо биз берип жаткан темага колдоочу материалдарды беребиз да. Катышуучулар ушу биздин сайттан кирип, ошол курстар бар, онлайн курстар, мисалы үчүн гендердик тең укуктуулук же болбосо аялдардын медиадагы портрети жөнүндө сөз кылып атсак, биздин сайтта ушул боюнча курстар бар. Эксперттерден атайын эмне кандай экенин жазылган толук маалымат бар да. Эгерде фейк дезинформация жөнүндө, медиа сабаттуулук жөнүндө сүйлөшсөк, анда ага дагы колдоп туручу материалдар бар. Ошол жерден үйрөнүп туруп, эрежелерин билип, андан кийин анан жаза беришсе болот. Сайттын атын айтып кетесизби? Сайт медиа школа Кабар Азия деп тапса болот, school.kabar.asia. Рахмат. Биздин телекөрүүчүлөр азыр бул маалыматтардын баарын сиңирип анализдештиргиче биз бир аз тыныгып алалы. Жана бир нече мүнөттөрдөн кийин албетте бардык суроолорго жоопту таба алабыз деп үмүттөбүз. Эгерде урматтуу телекөрүүчү сиздерде дагы өздүк суроолор бар болсо, 0508 400 100 номерине WhatsApp аркылуу жазыңыздар. Биз болсо бир нече убакыттан кийин жагымдуу маегибизди уланталы, эч алыстабаңыздар. Гел чайчили өз эфирин улантууда жана бүгүнкү биздин студиябызда Жазгул Ибраимова, Борбор Азиядагы согушту жана тынчтыкты чагылдыруу институтунун программалык координатору жана Исмаил Карыпов, Кабар Азия аттуу медиа мектебинин элчиси жана биринчи марафондун жеңүүчүсү. Биринчи кезекте Менде мындай суроо атат, биринчиден. Кайра башына келели, балким жооп берген мен балким укпай калдым, башка бир жакта жүрдүм дегенде. Каяка барып жазыйсың деп. Эмне үчүн ушуну баштадыңыздар? Максат? Социалдык тармактардагы контенттин сапаттуу болушу үчүн. Анан ошол социалдык тармакта убакытын өткөрүп, ошол жерде маалымат алган адамдарга кандайдыр бир окуяларды, ой толгоолорду жеткирүү үчүн. Орчундуу темалар боюнча талкуу жаратуу үчүн. Көбүнчө кандай кишилер катышып атат ушу марафондорго? Биздин марафондорго көбүнчө ушу жаш блогер болом деген адамдар катышат, же болбосо журналисттер бар алардын арасында, анан дагы уже тажрыйбалуу блогерлер да катышып жатышат. Азыркы убакытта көптөгөн деле тамаша катары деле айтып калышат, Comedy Club'дандарды көрүп калабыз, кичинекей балдар отуруп алып, анан кийин мама, папа, мен деген блогермин десе, мамасы папасын ойлонуп калышат дейт, ой, куш баламды докторго апарып келсем. Ошол жактан коркпойсуздарбы? Бала сиз ойгош бетер телефондон чыкпай калат, баскан жеринде эле уюлдук телефон деле көтөрүлүп калат, ата энесинен тил угат дегендерди жактан. Биздин катышуучулар негизи 14-16 жаштан өйдө болуп келет. Андан кичирээк жаштагылар негизинен бизде окубайт деле, катышпайт деле. Андыктан биз ошол социалдык тармактарда болуп жатсаң, социалдык тармактарды колдонуп жатсаң, кел анда кандайдыр бир орчундуу темаларды козгойлу, орчундуу темаларга ой жүгүртөлү деген чакырык менен жасайбыз да. Мындай кылса болобу, балким бизден телекөрүүчүлөргө, балким көрүп аткандарга кеңеш болсун. Өз эле жалгыз отуруп албай, өзүнүн эле оюн жибере бербей, балким үй бүлөсү менен чогуу отуруп, чогуу ой алып келип, маалыматтарды чогултуп, ар биринин оюнан эң жакшысын чогултуруп ошо постко чогуу чыгарса, мейли менин балам барып келсин, утсун дегендер дагы бар да. Чогуу сүйлөшсө болот да. Андай жардам алса албетте болот. Аны дагы окуя катары кандайдыр бир жакшы айтып берсе, ал дагы кызыктуу да. Бизде бар мындай катышуучулар, бакы үй бүлөсүндө кандай окуялар болуп жатат, кандай ой жүгүртүүлөр болуп жатат, ошолор жөнүндө айтып
бергендер бар. Жакшы. Менин оюм боюнча бул жалаң эле блогер болуш үчүн эмес да, бул контентти да жакшы жаратыш үчүн эмес. Азыркы учурда биз жумушубуздун баары ошол визуализированный болот атпайбы, бүт контент, текстти кантип жазуу, бүт ошол текст боюнча иштөө, ушундай 21-кылымдын жумуштары ушундай болуп жатпайбы. Анан ошого карата бул абдан жакшы жардам берет да, то есть soft skill деген могу навыктарды, немелерди жардам берет да. Негизи марафонго катышып жатып, катышуучулары бир нече максатка жетсе болот да, баягы биздин байгелерден тышкары. Бул биринчиден өзүнүн баягы социалдык тармактарда каналын катышуучуларын көбөйтүп алса болот. Экинчиден жазганды үйрөнөт. Негизи эле бар эмеспи, жазсаң, жазганды билсең, анда ой жүгүртүң орчундайт дегенчи, өнүгөт деген. Ошол сыяктуу эле ой жүгүртүүсүн өнүктүрүп алса болот. Өзүнүн оюн башкаларга жеткирип алса болот. Мындан сырткары биздин марафонго катышуу үчүн абдан чыгармачыл адам болуш керек да, чыгармачылыкты дагы колдонуш керек. Демек, күнүгө кандайдыр бир кадамдарды жасап, бүгүн бир аракет кылып, эртең бир аракет кылып жасап баштаса, чыгармачылыгы дагы өнүгөт да, өсөт. Мындан тышкары кандайдыр бир санарип инструменттерди колдонгонду үйрөнүшөт катышуучуларыбыз. Баягы биздин марафонго катышам деп, ошонун артынан бир нече инструментти үйрөнүп алышы мүмкүн. Сүрөттү, кооздогонду үйрөнүп алышы мүмкүн, видеону жасаганды үйрөнүп алышы мүмкүн. Жана дагы мындан тышкары мен дагы бир суроону узаткым келип жатат сиздерге. Азыркы учурда социалдык тармактар көпчүлүк адамдардын ою боюнча ошол таштанды посттолордун бири болуп калды десек болот. Анткени кээ бир адамдар жөн гана ачып коюп анан аккаунттары жок болуп, ошо өздөрү дагы колдонбой калышат. Кээ бир адамдар туура эмес нерселер жөнүндө жазышат. Кээ бир адамдар болсо жөн гана ошол эле өздүк мындайча айтканда сүрөттөрүн коюп эле, анан эч кандай ушундай пайдасы жок аккаунттар бар деп дагы атап кетсек болот. Албетте бул ар бир кишинин жеке баракчасы, бирок ага карабастан сиздин ой пикириңиз кызыктуу болуп жатат. Мындайда, бул сиз айткандай ар бир адамдын өзүнүн жеке чечими болот, бирок биздин марафондун катышуучулары ошо башкаларга өзүнүн оюн жеткирем деп максаттанган катышуучулар. Анан сиз айткандай социалдык тармакта пост көп болсо дагы баары бир элдер ошол посттордун көбүн окуп кабыл ала беришет. Аны билип же билбей кабыл ала беришет да. Ошондуктан социалдык тармактарда ушундай марафондор аркылуу кандайдыр бир орчундуу тексттер, орчундуу контент пайда болсо, демек кабыл алууга дагы сапаттуу контент пайда болот деген ойдобуз да. Аны биз эле жаратпасак, анда сиз айткандай баягы сапаты жок контентти ошону гана окуп отура беребиз да. Исмаил мырза, сиздин ой пикириңиз боюнча азыркы учурда онлайн марафонду четке алып турсак, деги эле бардык ошол социалдык тармактарда катталган адамдарга кайсыл темаларды талкуулап, эмне тууралуу азыркы учурда актуалдууларды ушу жазса болот? Азыркы эгерде марафондон тышкары болсо, анда бул албетте биринчи, менин оюм боюнча бул биринчи сыной жүгүртүүнү. Анткени выбор болуп жатпайбы шайлоо. Анан көп адам ошол, чынымды айтсам, мындай даже досторумдан сурап келсем, ойлонбой эле мага тил буну айтты, мен ошентем деп. Сен өзүң эмнени ойлойсуң десеңчи? Мен эмнени ойлойм деп калышат да. Ошо өзүнүн сыной жүгүртүүсүн боюнча талкуулуу болсо жакшы болот эле деп. Экинчи, бул албетте экология. Анткени биз өзүбүздүн эне жерибизди сыйлабай, мен патриотмун деп айтабыз, патриотуң эмнеде? Анда эгерде өзүң жер энеңди сыйлабай, өзүң ошол жер энеңе бейпил мамиле кылбасаң деп ойлоймун да. Менде мындай суроо болуп атат. Азыркы убакытта мамлекет тилди көтөргөн көптөгөн иштер жүрүп атат. Анан кийин азыркы ушу биз сүйлөгөндөй эле азыркы жаштыктар баары орусча сүйлөп калдык да. Анан кыргызча пост жазса, кыргызча ушундай өзүнүн контентин жүргүзсө, айтса болобу, утууга мындай жеңүүчү болгонго мүмкүнчүлүгү көбүрөөк болот. Негизинен биз тилге карай
мүмкүнчүлүк тилди негизги критерий кылып албайбыз. Кыргызча жазып, кыргызча сапатсыз жазып, кыргызча жазганы үчүн эле жеңүүчү болот деп айтсак болбойт да. Ага карабайбыз, бирок ушул жердик тилдерде контент жараткандарды абдан колдойбуз да. Анткени ошол эле мен жана сиздер менен сүйлөшүп жатып айтып кеткен изилдөөбүздө кыргыз, казак, тажик, өзбек тилдеринде жаратылган маалыматтар абдан жетишсиз. Биздин социалдык тармактарда, негизи эле медиа тармагында жетишсиз болуп келет да бул тилдерде. А бирок элдер ушул тилде окугусу келет, ушул тилде маалыматты кабыл алгысы келет. Ошондуктан биз негизинен эле чакырып кетет элек, эгерде мүмкүнчүлүк болсо, ушу жердик тилди билсе, анда ошол тилде контент жаратса, биздин негизи катышуучуларыбыздын негизги максаты ушул Лондонго эле жолдомо алып барып келүү эмес, башкаларга өзүнүн оюн жеткирүү, аларга кандайдыр бир таасир берүү деген максат болуш керек да. Андыктан эгерде ушул кандайдыр бир социалдык тармактарда сапатты көтөрүү максаттаган блогерлер болсо, кыргыз, тажик, казак тилдеринде жазган блогерлер болсо, аларды абдан колдойбуз да. Биздин сайттагы материалдарды дагы бүт ушул тилдерге которгонго аракет кылабыз. Өзүңүздөр кайсы социалдык тармактарда отуруп жана пайдалуу маалыматтар жазасыздар? Абдан жакшы, көп колдонулган социалдык тармак бул Twitter. Анткени Twitterде көп чынын айтсам сапаттуураак маалымат аласың. Анан биринчи аласың да. Эгерде иерархияны түзсөк, Twitter биринчи орунда, биринчи маалымат Twitterге келет, анан Twitterден бөлөк социалдык тармактарга кетет деп ойлойм. Экинчи Instagram. Twitterде албетте орусча жазам, орусча окуйм маалыматты. Instagramдан азыркы учурда акыркы күндөрү мен кыргызча жазып баштадым. Анткени өзүм кыргызчаны жакшы билбесем, адабият тилинде деп коеюнчу. Менин каттоочуларым кичине эле кыргызча жазып койсоң талап кетишет да ошол маалыматты, контентти. Ошондон ойлоп калам, анда кыргызча маалымат жетпейт болуш керек бизге депчи. Сапаттуу маалымат. Ошончо Instagramда акыркы күндөрү кыргызча жазганы максат коюп жазып келе жатам. Кандай өзүңүздүн оюңуздарды эле жазасызбы, же бирдемке менен колдоносузбу? Орусча жазып, анан кыргызча которуп? Видеолорду кылып баштадым экология боюнча. Айлана чөйрөнө боюнча. Что айлана чөйрөнөгө жакшы мамиле кылыш керек. Текшерип, муз таштанды кылбай, өзүңөрдүн немеңерди сынчыл ой жүгүртүп, ошону реттегени аракет кылыш үчүн. Жакшы. Биздин телекөрүүчүлөргө азыр мен суроолорду да узаткым келип жатат. Жана бизге деген билдирүүлөр келди да, буга чейин дагы биз деген телекөрүүчүлөргө өздүк суроолорду узатканбыз. Деги эле дүйнө жүзү боюнча Instagram социалдык тармак аябай пайдалуу жана биринчи кезекте эң эле кеңири таралган деп айта кетсек болот. Жана ошол себептен биз эң көп катталуучу менен инсанды ким деп ошол суроону узатканбыз жана сиздерден жооп күтүүдөбүз. 92-98 номер менен аяктаган абонент билбейм эмне себептен, бирок Ольга Бузова деп бизге жооп узатып кетиптир. 19 миллион подписчиги көп деп жазып кетиптир, бирок тилекке каршы урматтуу телекөрүүчү, бул туура эмес жооп болуп калды. Кийинки биздин абонентибиз 79-57 номер менен аяктаган абонент Рональдо деп жазып кетиптир. Биз телекөрүүчүбүздү куттуктайбыз биринчи кезекте. Анткени азыркы учурда Криштиану Роналдо аттуу баарыбызга белгилүү болгондой футболисттин 238 миллион катталуучулары бар. Бул популярдуулугу күн сайын өсүп жаткан биринчи футболчу жана кийинчерээк жалпы жонунан 5 миллион колдонуучу көбөйгөн деп айта алабыз да. Бул эң чоң сандардын бири, анткени 238 миллион адамды курчап албетте бул менин оюмча таң калыштуу деп айта алам. Биздин жеңүүчүбүздү куттуктайбыз. Албетте сизге бирдикти эфирден кийин кайгарабыз. Азыр болсо бир аз тынууга өтө турбайлыбы? Ооба, келиңиздер азыр пайдалуу лайфхактарды көрүп, кайрадан эфирибизди улантабыз.
Биз эфирибизди улантуудабыз жана бүгүн жалпы эле темабыз социалдык тармактар болууда жана конокторубуз бүгүн бизде социалдык тармактарынын бардык мүмкүнчүлүктөрүн ачып берди деп айта аламын биринчи кезекте жана сиздердин өздүк убагыңыздарды бөлүп бизге ушул жоопторубузга суроолорубузга жоопторду узатканыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Эркин микрофон сиздерге. Каалоо тилектериңиздер болобу? Айтчу сөздөрүңүздөр барбы биздин кыргыз элге? Биринчи бул сынчыл ой жүгүртүүнү повышайте свои навыки по сынчыл ой жүгүртүүнү үчүн. Экинчи тилиңерди үйрөнгүлө. Мен мурун кыргыз тилди жаман билчү элем, анткени жөн эле мындай эле сүйлөчүмүн. Азыркы учурда өзүмө максат койдум, адабият тилин үйрөнгөн үчүн. Бул мындай эркин айта турган нерсе. Анан үчүнчү орус тили менен англис тилди үйрөнүү дагы максат койгула деп айта турган. Орус тили менен англис тили болбосо деле башка чет тилди билиш керек экен адам. Өзүнүн тилинен башка да чет тилди билиш керек экен. Жакшы. Мен айта кетчү нерсем бул социалдык тармактар бүгүнкү заманбап керек нерсе деп айта алабыз. Социалдык тармактар жок, биз болбой деле калдык. Ушул биздин жашообузда социалдык тармактар абдан кирип калган. Андыктан социалдык тармактар менен колдонгонду да үйрөнүү керек. Медиа сабаттуулукту жогортулоо керек. Мындан сырткары ушул дүйнө жүзүндө болуп жаткан мындай тренд деп коебуздук го, жаңылыктарды билип туруу үчүн ошо социалдык тармактар болушу керек. Анан эми эркин микрофон болуп жаткандан кийин биздин Кабар Азия медиа мектебин рекламалап кетейин. Биздин School Кабар деп тапсаңыздар болот, же болбосо медиа школа Кабар Азия деп жазсаңыздар деле таба аласыздар. Бизге жазылып, ушу биз менен чогуу медиа сабаттуулукту өнүктүрүп, жана көптөгөн жаңы трендтерди үйрөнсөңүздөр болот. Чоң Бизге келиңиздер. Мен ата-энелерге кайрылып кетким келип атат. Сиздин балдарыңыздар ушундай бир марафонго катышып атам десе, андан көрө урушпай жардам бериңиздер. Чогуу маалымат чогулуп, чогуу пост жазганга, Албетте. Жана сөзсүз түрдө биздин телекөрүүчүлөргө айта кетчү нерсе, социалдык тармактарга жөн гана отурбастан пайдалуу нерселерди жазып, пайдалуу нерселерди көрүүгө аракет түзүңүздөр. Жана дагы ар бир телекөрүүчүлөргө бул деги эле күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Бүгүнкү биздин конокторубуз Исмаил жана Жазгүл айымга ыраазычылык. Бүгүнкү биздин эфирибизде менин кесиптешим Нурлан Бишибаев болду. Сезим Имамадыева сиздер менен ар дайым эртең менен ойгонуп, жакшы маанай, жакшы маалымат таратканга аракеттенебиз. Күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Кайрадан амандашканча сак саламатта калыңыздар.